Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу Касиет Мамырбай жана бүгүнкү биздин конок Олжобай Шакир, публицист, жазуучу. Анан бүгүнкү тема 2-3 күндөн бери интернетте чуу жараткан тема болот. Бирөөлөрү кандай эле кыргыз балдар апасынын атын алчу эле бул деген санжырага туура келбейт дейт. Экинчилери мусулмандыкка таянып, бул эч качан мындай болгон эмес, бул уят, анан бияка дагы гейлерди кошуп салып атат. Үчүнчүлөрү жок, эмнеге мисалы атасынын атын алса апасыныкын ала албайт деп ошол конституциондук соттун өкүмүнө мындай кандай десем колдоо көрсөтүп атат да. Сиз жеке өзүңүз кандай көз караштасыз? Туурабы же туура эмеспи? Мен коомдо ушундай процесстер башталганына кубанам. Себеби биз светтик коомду курабыз десек, ар тараптуу толеранттуу коомду курабыз десек, түрдүү пикир, түрдүү барлыктарга мындай сабырдуу болгонго үйрөнүшүбүз керек да. Сабырдуу деген сөз жакшы угулат баарыбызга, бирок иш жүзүндө сабырдуулукка келе албайбыз да. Анан баарыбызга белгилүү да, кыргыз коомунда үй бүлө институту жакшы калыптанбагандан канча жоопкерчиликсиз эркектер, мырзалар ошол келинди таштап койгон же болбосо талак берип жөнөкөй талаага калтырып койгон тагдырлар жатат да. Мен өзүмдөн кестеги балдардын маселесинен улам билем. Балдарым эл аралык, дүйнөлүк Азия чемпионаттарына катышып жүргөндө чет өлкөгө чыгууда виза алуу жана ата энеден эки тараптан тең уруксат алууда кыйналышат көп балдарчы. Ошондой маселеге келгенде деги эле турмушта керектүү жагдайларда эки тараптын тең макулдугусуз баланын тагдыры, карьерасына балта чаап коюшу мүмкүн да, ошол эле эки тараптын бир тарабычы. Анан бул патриархалдык эгоисттик дагы элечи, матриархалдык феодалдык коомдун элементтери да. Анан баягы баарын эле наркка, салтка байлай бергендин өзү бул ошол салтка кул болбошубуз керек да. Турмушка ыңгайлуу, ийкемдүү бир мыйзам кабыл алынып атса ошого жерсе болуп атышат. Андай эле улутчул болуп кетсе, анчалык эле улуттук масштабка өзөгүң өрттөнүп атса мындан башка маселе жокпу? Улуттук мамлекеттик деңгээлдеги масштабтагы баарыбыз жерсебай турган маселелер бар. Ага келгенде унчукпаган коом анан так ушундай алтын капалыба сыяктуу тиги өз укугун, эркиндигин коргой алган замандаштарыбызга төбө басты көрүнүшү бар да даймачы. Анан мен муну көндүм катары эмес, мындай кыргыз коомундагы жаңылануу, жаңы багытка болгон бир табигый эле процесс катары карадым. Коом муну басып өтүш керек, мындан трагедия чыгарып болбойт, болгондо да улуттук трагедия кылыпчы. Себеби 50 жылда эл жаңы дейт. Анан азыр интеграция заманында, азыркы глобализация заманында 50 жыл эмес 10 жыл, 20 жылдын ичинде коомдук өзгөрүүлөр, коомдук барлыктар кандай тез алмашып атат? Рахмат. Мен кичине көрүүчүлөргө түшүндүрө кетейин, балким баары мындай жаңылыш. Маалымат берип. Жакында 2 жыл мурун Капалова, Алтын Капалова өзү искусство жаатында иштейт. Конституциондук сотко балдар адабияты боюнча конституционалдык сотко кайрылган. Мен деген эмнеге балдарыма атасын эз эле бир көзү менен көрбөгөн атасынын атын алат, мен өзүмдүн атымды бергим келет деп кайрылат. Ошондон бери 2 жыл өтүп, азыр конституциондук сот деген анын арызын канааттандырбайт, бирок башка жеринен айтат да, бала өзү 18 жашка чыкканда аныктай алат өзүнүн атын, атасы болобу, апасы болобу, алтынай кызы болуп алабы, ошондой да. Бул жеринен конституциондук сот айтат, ооба туура, бул деген бул туура эмес болчу, анткени бул жерден кыздардын жынысы боюнча укуктары бузулуп атат, ошондуктан бала деген 18 жаштан өзүнүн атын аныктай алат. Бул деген апасы алмаштырып койбойт фамилиясын, бул өзү бала барып мен өзүмдүн фамилиямды апамдын атынан алгым келип атат деп өзгөртүшү мүмкүн. Бул кичине мындай эме да. Анан сизге суроо жаралып атат да, суроо деле эмес, мындай дискуссия катарында же либерал саналбаган же социалист саналбаган адамдар мындай болот го, же усидеться на двух стульях деген барго, ошолор айтып атат бизге
Матчыства керек жок, бизге отчыства дагы керек жок деп мындай орталорунан же бул тарапты айтпайт, же бул тарапты айтпай мындай общий бир сүрөттү көргөзүп аткандай да, сиз ага кандай карайсыз негизи отчыствонун институтуна? Мен бардык тарапка эле мындай адамдын эркин тандоосуна мүмкүнчүлүк берген жакшы да. Биз азыр эгемен Кыргызстанда жашап атабыз деп атпайбызбы? Адам укугу, адам эркиндиги кеп кылынган. Совет доорундагы бир мисалды айтайын. Болгондо да кыргыз коомунун өзүнүн мисалынан эсирдин эл артисти, белгилүү искусство өнөрүнүн корифейи Кайыргүл Сартпаева баарыбызга улуттук сыймык. Ал Токиодо ордаса, дүйнө жүзүндө жылдызы жанып турса, Кайыргүл Сартпаева деп кыргыздын кызына ар бирибиз сыймыктанабыз. Бирок ал турмушунда ажырашып кеткенден кийин баласы Искендер Сартпаев мүмкүн бүгүндө театр өнөрүндө эң көрүнүктүү режиссер. Искендер Сартпаев кол беле жүрөт да, андан асман жерге кулап калган жок. Анан биз мындай көрүнүшкө эгемен Кыргызстандын тушунда ушунчалык чуу салып аткандарына таң калам да. Анан өзүбүздүн мисалда элдик мисалдардан эле алалы. Жеңи жок, кандай улуттук. Бирок жеңи жок акын деле баягы атасынын салпар катын деп койчу эмес беле, короо кайтарган токолунан туурулуп калып, бирок ошону намыс көрүп өзү баягы бийликте турган үчүн, мансапкор болгон үчүн тиги ал Аксыда тай журтунда өсүп чоңойгон да. Бирок ошол тай журтунда чыгармачылык өркөнү өсүп элдин оозуна алынып, анан жеңи жок жеңи жок болуп калган кезинде деле андан эч ким мындай өн нерсе көргөн эмес да, улуттук сыймыкка айланып калган. Ошондон салт бузулуп калдыбы? Анан тай журтунда чоңойгон балдар деле канча тагдыр башка салса ар кандай болуп калат. Анан ошондойду эске албай эле бизде кээде жанагы Илгер Салжан жигитип айтчу эле, улутчулдар кыйкырган, өкүрүп бакырган, колунан эчтеке келбегендер улутчул болот депчи. Ошо бизде улутчулдардын сезими эле дуу дейтишет мындайгачы. Анан биз коом курууда, мамлекет курууда мамлекеттин ошо конституциялык чечимине биз ыраазычылык айтышыбыз керек да. Себеби соттор мындай адам тагдырына келген нерсеге дагы ийкемдүү, гумандуу мыйзам чыгарып берип аткандачы. Биз кандай мамлекет түптөп алганыбыз дагы бул жакшы көрүнүш да. Адамдын каалоосуна, тандоосуна бир чек койбой. Биз тоталитардык, авторитардык мамлекетти курабыз деп аткан жокпуз да. Эркин эгемен өлкө курабыз десек, элдин каалоосу, тилеги ошол капалаба кандай каалагандай болуш керек да. Анын калктын 100% эле такыр эле энесинин фамилиясына катталып калбайт да, бирин эки мындай көрүнүштөргө жөн эле көндүм мамиле кылып үйрөнүшүбүз керек да. Бул тиги деңиздин ичиндеги бир эле тамчы үчүн дуулдай бергенибизге жарашпайт да, улуттук намыска таяп. Туура, анан менде бир суроо жаралып атат. Эмнеге биз мисалы коррупция өркүндө өсүп аткан кадыристи көрүп катары кабыл алабыз мисалы коррупцияны, же бир чоң бир шаар курулуп атса ал мисалы көлдүн экосистемасына таасири тиеби тийбейби, ага деле мындай көз жумгансып карайбыз, мындай чоң бир маселелерге мындай кайдыгер да. Бирок бул намыс кыргыздын намысына келгенде, бир санжырасына, улуттук баалуулуктарына келгенде тим эле күйүп жанданып калабыз да. Бирок жандануу бир интернетте эле окуат да, чынында барып бир нерсе кылып кандай иш чараларды өткөзүп андай жок да. Эмнеге бул ушундай көрүнүш болуп атат да, подмена понятий? Биз ошол коомдун катмарында, алдыңкы катмарда жука болуп атат да. Жанагы улуттук масштабтагы чоң жер сабап ызылдай турган темалар бар. Жана билим берүү системасында массалык түрдө кыргыз тилдүү балдар зомби болуп чыгып атат. Массалык түрдө пропаганда кыргыз коомун маңкут кылып келатат. Маселен ошол КТРК мамлекеттик телеканалдар бийликтин акырынан жем жегенчи. Себеби кайсы бийлик келсе элдин баягы эсебинен жашап атат, эл төккөн салыктын эсебинен жашап атат. Бирок анын акыбетине эл эмнени көрүп атат? Элди караңгылыкка үндөп, маалыматтык манипуляция менен элди караңгы кылып отурса, жок ага чуу салбайт, талабын койбойт, өзүн көзөмөлдөбөйт, бийликтин аракет көзөмөлдөбөйт. Бийлик өз билемдигин кылып атса, маселен тиги жанагы жер тагдыр маселесине, кемпир абактын маселесине келгенде, унчукпаган активдүү болбогон эл
Gene de çıkanakta bir kızdın geçiyor meselesine. Demeli uğdusu basılmaya atkanı ol, unuttun degradasyası da anık meseleni tüyüz kecette durgan tragediyanı görmeye çatavustakı iki adamın tağdırından unuttuk tragediye çıkarmasyat da unuttuk saltı buzulat değil de tevilek bunlar. De, bana yelgi vıttı komun ağa javuşturması payı. Tura altın kapalı var komçuluk açık açıp çıkan lizbiyen kamın depçe. Ben de özümden oğlum transgender eken açıp çıkan da için. Bunu öğün görüyordu Kırgız komu çö. Bırak kadresi buğa gün bunda savurdu karaga mamileler de gövüydü. Biz Oşunda kom kurganı uska simik gerek de maselen komşularda Türkmenistan, Tacikistan'da, Özbekistan'da bunday açık açığı mümkün emez. Demek biz komduk proseslerden komşularımız kakaranda kıyla aldı da biz. Ya, Kazakistan'da dili oşu elgi ıttı komu boyunca açık açığı mümkün emez. Sebebi biz Atenelerden oşu elgi ıttı komunun Ateneler kulübünün müçesimin de men dağı işte, Kazakistan'dan gelgen komşulardan gelgen Ateneler birin ekin sanalı gelişet dağı alar çoşulaşat. Silerde Kırgızlar'da avdan köp nersege jetişip alıpsıñar. Tige adam tagdyry, adam hukugu meselesine gelgende demeli çap gene de jabışıp talaşasıñar depçe. Biздин коомдун ызылдап атканындагы биз жакшы өңүттөн да карашыбыз керек. Кыргыз коому мындайды талкуулап эле басып өтүп кетет. Флешмоб катары элечи. Эртең башка маселе чыгат. Кыргыз коому анда да чуулдайт да. Биз ошол тырбалаңдап эркиндик үчүн күрөшүп көз караш пикирлер бул полемикалык деңгээлге чыкканын гана тилейт элем. Бул жерде бирөөнү каргап шилеген деңгээлден өйдө болушубуз керек да. Түшүнүүгө аракет кылалы. Тиги алтын капалабанын аракетинчи. Анын артында эмне маселе жатат? Ошону түшүнүүгө аракет кылалы. Мен жана кептин башында айттым го. Балдарым шахмат чемпионатына катышып жүргөндө, Азия чемпионатына, дүйнөлүк чемпионатка катышаарда элементарный ошо бюрократиялык маселелерден өтө албай чемпионатка бара албай калган балдар болот да. А мен биринчи келинче марактан каза болуп кеткен үчүн мен убагында справкаларды даярдай албай калып бөлүгүн тиги өлдү дегенчи абдан кысталыш абалга калгамда анан турмуш да ушундай жагдайлар чыгып калат. Биз коомчулук көрбөгөн бир ошондойду биз маани бербейбиз дагы анан жөн эле баягы иштин бер жагын көрүп алып эле чуу сала беришет да анан кайрымсыз аталар абдан көбөйүп кетпедиби? Тиги социалдык жетимдер деген термин биздин түшүнүгүбүздө жок эле. А эмне үчүн ошол жер сабаган улутчулдар айтпайт? Бизде социалдык жетимдер деген эне тилибизге бир паразит сөз кирип кетти. Эмнеге ушуга жол берип атабыз деген атене барбы? Атене болуп туруп, бирок ошо атенелик милдетин аткарбагандар канча? Ата болуп туруп, ошо өзүнүн балдарынын тагдыры эртең эмне болуп калат деп келинчегин жолго таштап койгон дор канча. А биздин улутта айрым да түшүнүктөр бар. Мен дайыма ошону кабыл албаган кесир сөздөр бала белде катын жолдо деген түшүнүктөн алысташыбыз керек да. Анан бүгүнкү ошо алтын капалабан тегерегиндеги маселе деле ошол. Эркектердин баягы патриархалдык түшүнүгүн улуттук наркка жабыштырып атабыз. Бул эч кандай улуттук наркка жатпайт. Бул тек гана патриархалдык түшүнүктөн кутулбаган, ошо чындырдан кутулбаган түшүнүк деп айта элем. Сөзүңүзгө аралжы, мисалы бизде мусульман дини, ислам дини өнүгүп атпайбы? Анан алар дагы аябай жаратып бул промес деди, бирок айта кетчү нерсе Иса пайгамбар улуу эң эле мындай даңгазалуу пайгамбарлардын бири Мариям уулу Иса деген атка эме Мариямдын уулу Иса болупчу, бул деле апасынын атын алгандай эле бул мусулманчылыкта да бар болчу. Бул эч качан мындай туура эмес нерселерди алып келген нерсе болгон жок, ошондуктан кандай десек сүйлөшө келгенде дагы мындай фактыларды алып келип бири бирибизди жекечиликке өтпөй сүйлөшсөк да сонун болмок да, дискуссия бар жерде түнүгү болот. Анан мен бул суроону бербей кетсем болбойт. Мисалы кайсыл убакытта балдар бул жерде балдар өзүлөрү аныктап атпайбы, атасынын атын алабы, апасынын атын алабы, калтырабы иши кылып ушундай да. Кайсы учурда негизи балдар ушу апасынын атын алам деп калышы мүмкүн да? Ушуга келиптирбиз негизи. Биз келиппиз да,
Мындан маселен дүйнөдө опера ырчысы бар, Мария Ланса, великий ырчы. Аны Карузодон да жогору коюшканда, ал апасы убагында шыктандырып, ошол апасынын үнүнө шыктанып жүрүп, оперне ырчы болгусу келип, кийин апасы өлгөндө апасынын атын алып калганда Мария Ланса, тиги Мухаммед, тиги Муслим Магомаевдин Великий Ланса деген китеби бар, ошондон окусаңыздар көрөсүздөр. Дүйнө мисалында булар толтура, аттуу баштуулар, тиги ошол муну диний ишер ишенимге, бир улуттук менталитетке байлап деле кереги жок. Бул жеке адамдын өз каалоосундагы нерсе да, жекелигине биз кийлигишип атабыз да. Бирөөнүн төшөгүнө же чөнтөгүнө кол салгандай кеп да, анан бирөөнүн жеке тагдырына мурдубузду тыккан маданиятты качан өздөштүрөбүз? Ошол бул этикага жатпаган нерсе да, бирөө эмнени каалайт, анын тагдырына кийлигишип эмне кааласа. Тиги алтын капалабанын аракети бул тек гана коом агартуучу, биздин коомдун аң сезимине кейстерди таштап коет да. Бул кыз мурдакы баягы музейде болгон окуяда дагы жер сабап ошондо эскерип асбайбы, тиги бул деген түбү бузуку кыздардан депчи. Ошол алтын капалабанын бучкагына тең келбегендер бар. Балдар адабияты жөнүндө эч нерсе ойлобогон. Алтын капалаба эң таланттуу жазуучу катары келечек муунга жазып аткан жомокторун мен Рухой сайтына жарыялап атам четиненчи. Анан бизде акын жазуучулар чыгармасын чөйрөнүн адамдары алтын жазып аткан аракеттин четинде кылган жок. Алтын ошо китептердин сүрөтү менен жасалгасы менен көргөзүп, коомдо баягы келечек муунду сергек жашоого, бир акыл эстүү коомду калыптоого жазып аткан гуманист катары аракеттеринин бири бул делечи. Себеби канчалаган кыз келиндер бар, массалык түрдө жанагы миграциядан оор тагдырга кабылып калгандарчы, алар туугандарына таштап кеткен балдар бар, күйөөсү талак берип салган кыз келиндер бар. Ошолордун бойсунуп келаткан балдары эртең коомго аралашат, бирок ошолор травма албашы керек да. Ата эненин мамилеси үчүн бала жабыр тартпашы керек да. Биз ошол жагын түшүнбөйбүз дагы. Анан атадан туулду болду, ошого эле анан атага эле байлагысы бар да. Анан кээ бир тың келиндер өздөрү чоңойтуп баланын түйшүгүн, азабын тартып жүргөн энелер эмне үчүн адам ысымы болуп тургандан кийин эмне үчүн өзүнүн баласын өзүнө каттатып кое албайт? Ал эмне башка улуттун өкүлүнө каттатып коюп атпы, же бир жырткыч жаныбарга каттатып коюп атпы? Эне атаны эненин ысымына коебу, атанын ысымына коебу, адам ысымына коюп атса болду да, ошол адамдык насилин ташынып жүрсө болду адам сагында жашап. О, бул дагы биздин эркектерге кичине мындай десем кичине ойлонууга бир жол берди окшойт. Анткени ата деген негизи намга татыктуумунбу, кандай атамын, менин балдарым мени менен сыймыктанабы, менин жолумду өткүсү келеби деген бир кандай десем ой жаралат окшойт башында. Ушундай деп ойлойм да, мисалы азыр баары эле сүйлөшүп атпайбы бул теманы. Биз касиет мен бир нерсени эске алгыбыз келет да, биз тоталитардык совет коомунун продукциясыбыз да, биздин коомчу. Себеби баягы эркин ойлонуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп келген эмеспиз. Анан мындай нерселердин баары жат көрүнүш да. Ар бир үй бүлөдө ар бир адамдын көкүрөгүндө ошол дагы эле бошоно элек, ошондончо бийликтеке бир Сталиндей киши келгенин каалайт. Анан үй бүлөдө эркек төрдө отуруп эле моюнтуп көргүлүктү көргөзүп турганын каалаганда аялдар бар да. Мен ошолорго таң калам кээдечи. Тиги канчалык кыз келиндер зордук көрүп алса, ошону кубаттагандарды көрүп атпайбызбы? Аял затта бизде тилектештик жок экен. Жана 8 марттагы феминисттердин аракетин митингке, ошол зордук зомбулукка жол бербейли деген улуттук коңгуроо катары кабыл албайт. Мунучу буларды бир батыштын акчасына бир көздөрү кысарып эле ошон үчүн акча үчүн митингке чыккандай көрүшөт да. Бир акчадан башка мээсинде мындай баалуулук жок дейт да алардынчы. Ойлогон эле ошол, булар арам жолго кыргызды түртө турган, акча үчүн улуттун каада салтын наркын сатып ийе турган ушулар деп түшүнөт да. А тескерисинче улуттун ошо келечеги үчүн тынчсызданып аткандар дагы ошол митингге чыгып аткандар бийликти көзөмөлгө алалы, бийликтин катасына жол бербейли деп аткан жарандык коомду ошондой бир мокочо көргөзгөн көрүнүштөр бар. Бирок мунун баары кыска мөөнөткө деп ойлойм, мунун баары өтүп кетет. Ооба, кошулам. Рахмат Олжубай мырза, жакшы талкуу болду окшойт. Биздин көрөрманга дагы кичине ойлонгонго жол ачып берди деп ишенем.
Ооба. Мен дагы көрүүчүлөрдү айтам, Next TV каналына катталып коюңуздар, бөлүшүңүздөр. Себеби биз үй бүлөлүк баалуулуктарды жайылтууда ошол сөз эркиндигин ташынган, эркин ойлонууга мүмкүнчүлүк берген медиаларды колдошубуз керек. Рахмат, сиз менен Касиет Мамырбай, бүгүнкү коноо Колжобай Шакир жана Арча Медиа болду. Саламатта калгыла.